Касиеттүү Абакең кара кулдун өзүнө, карарган кара көзүнө кезигишип турганда, алдындагы кош тогону карт күрөң шыпырып алып, жүгөнүн кошо турган жылкыга кошуп коюп кетейин, кама кагылышта мен кайтсам, анан алып кетейин деп, ошентип бул атаңдын көрү карт күрөң кошуп ийген кези экен. Каракул качып калганда, муну ошондон Алмамбет канекей кылган добулбас гүрсүлдөтө урду дейт. Оюн сыргак бакырып, сыргак кел деп чакырып, ушу турган каракул канына кабар бул салса, бирөөбүз аман кайтпайбыз. Кулду кармап алалык, жол үстүнөн сүйрөтүп, курмандыкка чалалык, атаңдын көрү дүнүйө деп, ошентип Алмамбет канекей кылган добулбас гүрсүлдөтө урду дейт. Аябаган чоң жаңжал чууп кетип баратат. Каракулдун Алакең айсаралаң ат менен кууп кетип баратат. Аябаган чоң жаңжал чууп кетип баратат. Эр белде белести ачып келет каракул, Алмамбетке жеткирбей качып келет. Мына бул атаңдын көрү дүнүйө чуркап тотудай курук чубалтып, атаңдын көрү дүнүйө алдындагы торайгыр аңгемесин кубалтып качып калган чагы экен. Атаңдын көрү дүнүйө өз аяна келгенде, кутургурдун айгыры узап кетет закымдап, ылдый түшө бергенде, Аллакеңдин сарала кирип барат жакындап, жетмек болду такымдап. Кубалашып тар жолдун таргап чыгай кезендин жаңырыктын жаргыя жалгыз бажан баспас чубама жакыныраак барганда, муну ошондон Алмамбет калмак эри каршы деп, ар жагыраак тайынса, оң өпкөнүн башы деп, Алмамбет найза салганда, ошол кезден Алмамбет сыр найзаны көтөрдү. Алакең найза салганда, ажайыптан окуган, атаган уккан чочуган, акылга дыйкан сары күч эр эмеспи каракул, эбегесиз сүннөттүү пер эмеспи каракул, кулду кудай атканы, ташыбек салып айгырга эр токумун кучактап, каракулуң жатканы оң кемердин бетинен, оң далынын четинен тайып өттү сыр найза. Каракулга тийбестен кайып өттү сыр найза. Найза тийбей калганда, кайран алмаң кыргашка бармак тиштеп, баш чайкап, айланайын жараткан кулду неге мынчаң эр кылдың, сасыган кулгаң алдатып, мени неге мынча кем кылдың деп, ушинтип Алмамбет жумган көзүң ачылбай, айланайын жараткан сунган найза тартылбай кууп кетип баратат. Эр белде белести ашып кетип баратат. Касманын кара дайрага жакындап, каракул качып кетип баратат. Чок табылгы жайлаган, чоң каратын байлаган калдай улуу капырга, кан коңурбай батырга барып кабар салууга шашып кетип баратат. Муну ошондо Алмамбет түб этектен алсам деп, бу каракул капырды, ал каракул батырды башын кесип, байланып канжыгага чалсам деп, бир эсебин тапсам деп, муну ошондо бул кулду кууп кетип баратат. Эми кулга жетүүгө эки көзү төрт болуп, эрте айтканы кеч болуп, муну ошондо Алмамбет эр белде белеске жакын кирип барганда, маңдай жакты караса, каспандан кара тоосу бар. Ал каспанда кара суу, кара мүшкүл. Мына бул ошол сууга барганда, жээк жагынан ал сууга бир найза салсаң, бойлобойт, чуңкурунан ал сууга 40 аркан салсаң, бойлобойт. Бир карасат суу ушул шыта кечүү, таш кечүү, балакең маш кечүү. Маш кечүүгө барганда, кудай бетин көргөзбө, ошол сууга барганда тулпарлыгы көрүндү. Алакеңдин сарала ат күрөң тор айгырдай буданга жакыныраак барганда, уңусу болот тучугуз муба күлдүү сыр найза оңдоп кармап имерди. Калмак кашы деп, ар жагыраак тайынса, табарсыктын башы деп, Алакең найза урганда, эки бирдей бир куржун бер жагынан эшилип, бор этине миндиктин такымдын учу тешилип, короюп чыкты сыр найза көрчөсүнөн. Ошондо оркоюп чыкты сыр найза, каракулдан кал кетти, такымдан караган кетти, боорунан караган агып бурады. Тулпар экен тор айгыр, каспандан кара суусунан ага айра тартпай чурады. Чып койгондон айгыр басмайыл менен көмөлдүрүк бытчыт болуп үзүлдү. Атаңдын көрүү каракул кара сууга чөмүлүп, өлчүдөй көзү сүзүлдү. Муну ошондо караса, тулпар экен тор айгыр, каспандан кара дайрадан кайра тартпай чурады. Чып койгондон айгыр шыйрак узун тор айгыр шындыгынан таңгана каталдын улуу каракул токумун кучактап. Агып жаткан ал сууга шыпырылып калганы. Өзүң келген кара кул эр токумун кучактап, кулдун башы короктоп, касманын кара дайрада агып жүрөт сороктоп, кулу мынтип турганда кайра келбес капчалды көрмөк болду кара кул. Ажалдан мурун момунтип өлмөк болду кара кул. Чыма чындап күйүнүп, чымын чылгы ичи өрт жалын көрмөк болду кара кул. Чыдай албай мына бул касманын кара дайрада жарадар болуп момунтип өлмөк болду кара кул. Андан мурун мурда көр, анда мында көрүнүп, ошо көздө ороңдоп, касманын кара суусунда эл чокумун кучактап, кулдун башы короктоп, агып жүрөт сороктоп, кулуң мынтип турганда атаңдын көрүү дүнүйө айдалыга асынган алекең канын сырбараң ойногондо кочогор каарданса жоозар. Атаңдын көрүү дүнүйө чындаганда кой чагыр, ошол кезден алла экен айдалыга асынган алекең канын сырбараң. Атаңдын көрүү дүнүйө кытай отук боорташ кул күйгүзүп жандырып, кутудагы дарына сырбараңдын оозуна курдай күзө көмөрүп, койдой бол кой башындай коргошун сарбараңдын оозуна алекең батыр урганда колдуратып турганда милтесине чок коюп машаны тартып аларда кааролго угулду карап турган алла экен. Эми карап каларда муну ошондо бир эки ажайыптан окуган атага чуккан чочуган. Бул дүйнөдө сөз ачык, өлмөй сайын көзү ачык баатыр экен Каракул. Аярдым берем мына бул аңдып жаткан алмаңды Каракул көрүп алганда атаңдын көрүү дүнүйө суунун ортосун тилдеми өртүкчү жаңа көрүнбөй суу түбүнө Каракул чумкуп сүзүп кирдеми суунун үстү мына ошо чуруп этип кара суу көрүнбөй калды Каракул. Мына шунда мына бул үлгүрбөй калып алла экен машасын тартып ийгенде сырбараң үнү даңк этти, оозунан түтүн бурк этип кара сууга коргоосун учуп түштү чулп этип. Мына ошондо бир эки атаңдын көрүү Каракул үйдөй болгон баалардан ошол кезде бир эки ортосуна Каракул оронуп барып жатты эми суу түбүнөн ыкпады. Атаңдын көрүү Каракул суу түбүнөн чыкпады. Үйдөй болгон жекендин ортосунда балырга чүңкөнүп барып жатканда атаңдын көрүү Алмамбет Каракулду таба албай бармак тиштеп баш чайкап баатыр алман койгачка мына ошондо келатса атаңдын көрүү Кытайдын толгон экен жылкысы 900 экен жылкычы. Атаңдын көрүү дүнүйө муну ошону көргөндө жылкычынын барысы эчтекеден кабардок аскыманга буту чырайып арак ичип ошондо кымыз ичип кызышып ак чатырдын ичинде ыштандарын чечишип эрикпей уктап жатыптыр. Муну ошону көргөндө кайран сыргак койгачка бабедин деп бакырып Айкөл Манас Көкчалдын атын айтып чакырып каныкей кылган добулбас гүрсүлдөтүп урганда аябаган чоң жаңжал чууп кетип баратат. Муну ошондо бир эки атаңдын көрүү дүнүйө добулбас үнү чыкканда добулбас үнү күңүрөп тоо көчкөндөй дүңгүрөп камбаратуу кара айгыр каптал жактан куюлду томоголу торубе тоо башынан куюлду туман учуп быркырап жылкынын баары чуркурап тайдын баары каралып аңга башы тыгылып кулундун баары чурулдап. Мына ошондой болгондо атаңдын көрүү дүнүйө Ажыбайдын карт күрөң аркадай мойнун көтөрүп атаңдын көрүү жаны бар санжылканын баарына бирге ишенип алганда ошо турган санжылка касманын кара суусуна баары тыгып турады койбой баары кулады. Атаңдын көрүү дүнүйө үйрү баштап карт күрөң санжылканын баарысын ушул турган бул сууга койбой айдап киргенде тайдын баары кырылды кулундун барысы анча мынча чабалы ушул тууган бул сууга агып кетип кырылды. Өзү тууң чабалы эмес ошондо тыңдуу жылкылар агып өтүп ошондо сүзүп өтүп ар көйүзгө чыкканда атаңдын көрүү дүнүйө айтып жүрөт Алмамбет элин көрүп биргейип жерин көйүп биргейип айтып жүрөт сыргака акыл берет чунака башысың акмак эмеспи барча журтта не жазык өзүң көрүп татылба ушул журтка катылба чымачың акан биздиндер чын эле бежим биздиндер деп ошентип Алмамбет кейип жүргөн кези экен. Муну мындай таштайлык качып кеткен тор айгыр андан кабар баштайлык ошол көздө тор айгыр атаңдын көрүү дүнүйө алтын така күмүш мык төрт аякта шарп этип суудан түштү шарп этип баша түшүп жорголоп балтадан суусу соргодук. Атаңдын көрүү дүнүйө аталдын улуу Каракул эми кайда кетти деп эптеп куйрук салсам деп ажыратып бул суудан Каракулду алсам деп атаңдын көрүү дүнүйө аңырап кишендеп оттоп жүрөт тор айгыр Каракулдай капырды жоктоп жүрөт тор айгыр андан мындан көрүнүп оттоп жүрөт тор айгыр Каракулду таба албай суу түбүнөн ошондо жоктоп турат тор айгыр Каракулдай баатырым эми суудан көрүнсө. Эптеп куйрук салсам деп, Караколду бул суудан эми сүйлөп алсам деп, жоптоп жүрөт тарайгыр. Караколду таба албай, муну ошондо турайгыр. Башын чайкап алыптыр, башын чалып чулгутуп. Атыңдын күрүү дүнүйө капкара болгон, казандай болгон туягын кара жерге мылгытып, атыңдын күрүү дүнүйө туяктан уккан арыңаны төбөсүнө зыргытып барган экен торайгыр. Бала кетти мүскүлдү салган экен торайгыр, адыр будур белести алган экен торайгыр, караңдын кыраңды чалган экен торайгыр. Чок табылга жайлаган, чоң аратын байлаган, калдай улуу капырга, кан Коңурбай батырга эр кабардын өзүндө барган экен торайгыр. Балекетти мүскүлдү салган экен торайгыр, эр кабардын өзүндө барган экен торайгыр. Атаңдын көрүү дүнүйө айтайын десе тили жок, түк жаны бар ошондо барган экен. Ошондо ошол кезде Коңурдун атаңдын көрүү дүнүйө жолборсуң 15 төлөдөптүр. Ошол кезде Коңурга жолоп адам келбептир, жолгон аман, жолуккан аман калбаптыр. Каалы торук капырай ал Коңурбай батырай, ошол кезде сураса, Коңурлугу басылбай, жумган көзүң ачылбай, атаңдын көрүү Каракул сунган бут Коңурбай сунган буту тартылбай, алп уйкуну салыптыр. 6 күнүң 6 түн ошондон уктап калыптыр. Коңурбай уктап жатканда кагылайын Коңтөрө ойгон, ойгон деп жанына бир адам жолуп барбаптыр. Барган төрү калбаптыр, катылган аман калбаптыр. Кары толук капырай ал Коңурбай батырбай ак чатырдын ичинде атаңдын көрүү дүнүйө алп уйкуну салыптыр. Коңуругу таш жарып, бышкырыгы баш жарып, катып уктап жатканда, кудай бетин көргөзбө, түн ортосу мезгилде Коңурбайдын өзүнө барган экен торайгыр. Балакеттүү кабарды салаган экен торайгыр. Айтайын десе тили жок, улутуна торайгыр. Кара жердин кыртышын казандай болгон ошондо туяк менен чапкылап, казандай жымды каңтарып, Коңтөрөнүн чатырга дүпүлдөтүп, ошондо кой кулап сапырып, куландай кулак жапырып, атыңдын көрүү дүнүйө дүпүлдөтүп, чатырга кара жерди койгулап, топурак чачып турганда, чатырдын ичи чаң болду. Атаңдын көрүү дүнүйө көргөн адам аң болду. Муну ошентип турганда Коңурбай тура тойгонуп, атаңдын көрүү дүнүйө оң жагына толгонуп, мына ошондо тарайгыр чатырга жакын барыптыр. Омуроо менен жөөлөп дүпүлдөтүп, чатырды буту менен урганда, нары барып кара жер койгулап кыртышты. Кара Коңурбайдын чатырга чатырдын ичин көздөй урганда, чатырдын ичи топурап, мына ошондо топурак асманга учуп, топурап, чатырдын баары чаң болду. Атаңдын көрүү дүнүйө муну ошону билбеген эр эмеспи Коңурбай, эбегеси чын эттүү пер эмеспи Коңтөрө. Атаңдын көрүү дүнүйө чукураны ойгонуп, оң жагына толгонуп, атаңдын көрүү дүнүйө Коңуругу басылып, алп уйкуну салган Коңурдун жумган көзүң ачылып, эки жагын каранып, ач бөрүдөй жаланып, эми сыртка чыгып караса, ажап кызык таңаша. Атаңдын көрүү торайгыр чакча эле чаң болгон, ыйык чалдын ягы сорусунун тиягы кыжуурган кызыл кан болгон. Муну ошону көргөндө айтайын десе тили жок, улутуна торайгыр. Муну ошону көргөндө алакенин Коңурбай мурту булку ыргытты, атаңдын көрүү жылжытты. Атаңдын көрүү бурути бурут деген журути сындырган экен белимди, алган кырган экен элимди, сындырган экен сагымды, алган экен малымды, бузган экен уйкумду, алган экен жылкымды. Атаңдын көрүү буруттун бир эсебин таппасам, чекене жиргин какпасам, Коңурбай болбой өлөйүн, тубай туна чөгөйүн, учул быйыл барбасам. Атаңдын көрүү бурутай бурут деген журуттай жайната муштап, мээсин байлап, Манас дөөсүн кереги туугун кыятып, кыз келинин ыйлатып, жаккан отун өчүрүп, жалпы баарын көчүрүп, өртөчкөндөй кылбасам, ушу турган кыргызда айдап жүрүп кырбасам, Коңурбай болбой өлөйүн, тубай туна чөгөйүн. Алган экен малымды, кыйган экен жанымды, сындырган экен сагымды, алган экен тагымды, бузган экен уйкумду, алган экен тынчымды, ушу турган Алла тоонун кыргызы алган экен малымды деп, ошентип Коңурбай ушу турган кыргыздын өзөндө суусун бурбасам, өртөчкөндөй кылбасам, Коңурбай болбой өлөйүн, тубай туна капырай, учул быйыл чөгөйүн деп, ошентип Коңтөрө каарданып бакырып, калмактардын барысын башым кел деп чакырып, доолбасты кактырып, атаңдын көрүү дүнүйө бийиктиги ошондо 99 күн кез болгон мунара бийиктигин сураба. Коңурап экем кагылды, ордогонго от жагылды, добулбас үнү күңүрөп, тото койго дүңгүрөп. Ошол көздө бир эки коңуроо үнү чыкканда, атаңдын көрүү дүнүйө бөктөсүнөн бөрү алда келди каманап, 90 000 кол алып, бу да келди жабылып. Муну ошондо бир эки калмактын каны канжолой, бул эми эмне болду деп, кан Коңурбай ой батыр, бул эмне шумдук болду деп, 60 000 кол алып, бу да келди жабылып. Муну ошентип турганда, Манжунун каны эскара чоң өтүк бутта чой коюп, короз. Борзой мойну кой коюп, чоң күрөң минип бол коюп, калың анжу элинен 200 000 кол менен. Бу да келди береке өзүң көргөн жол менен. Калмактын баары ордого ошоно чогулуп жетип калды дейт. Эми минтип турганда кудай бетин көргөзбөй, Коңурбай туруп кеп айтат, кеп айтканда деп айтат: «Атаңдын көрү кытайлык 600 уру», — деп айтат. «Ушу турган Бурутай, Бурут деген Жырутай алган экен малымды, сындырган экен шагамды, бузган экен уйкумду, алган экен жылкымды. Жылкычы башы Каракул, бул дүйнө жүзүн, ал дүйнө жүзүн көргөн бейм, ажалы жетип өлгөн бейм? Атаңдын көрү тор айгыр, ыйык чалды караса, чакча элеке чаң болгон, жонунун карасаң, жуурулган кызыл кан болгон. Муну ошону көргөндө, көрсө көңүл бөлүнөт. Каталдын уулу Каракул, атаңдын көрүң Алмамбет, эл чубагы баш болуп, жолдон кармап алган көрүнөт. Түбө алганбы түгөнүп өткөн Каракул, түгөндүрүп ошонун башын кесип салганбы? Атаңдын көрү Буруттун, Бурут деген журуттун өзөндө суусун бурбасам, өрт өчкөндөй кылбасам, жылас болгон жыла кыргызды жылгада суусун бурбасам, жылас кылып кырбасам, Коңурбай болуп өлөйүн. Ушу турган Буруттун сары изине чөп салып, саргара кууп көрөйүн, чөп салып, кубара кууп көрөйүн, алышып жетип көрөйүн. Чамам жетсе, Буруттун чарк айланта бул журтту, атаңдын көрү дүнүйө баарын кырып көрөйүн, агызаганын төгөйүн. Ажалым жетсе, Буруттан андан кийин өлөйүн», — деп ошентип Коңурбай колду берди. Карап турган көпчүлүк калың колдун баарына буйрук берип алыптыр: «Атаңдын көрү дүнүйө, ушу турган жылкынын артынан кууп баралык, айгайды катуу салалык, кара кырдың ашырбай артынан жетип баралык, кайра кеткен жылкыны кайра тартып алалык. Атаңдын көрү кытай журт, найзага чабар түңгер, айбалта чабар мыктың кел, мылтык атар мерген кел, чокмор чапчу балбаның, күрсү чапчу күчтүң кел. Атаңдын көрү дүнүйө, жолдон коркуп турарың, журт ырысын бузарың көрүнбөгүн көзүмө. Атаңдын көрү дүнүйө, алым начар дегениң, азыр эткин жайыңа, атадан жалгызмын дегениң көрүнбөгүн көзүмө. Атаңдын көрү кытай журт, азыр келгин береки, күрмө кийген кытайдын күчтүүсүнүн баарын кел», — деп ошентип Коңтөрө колуна буйрук кылганда, калың кытай калкылдап, жер майышып балкылдап, муну ошондо береки 600 уру кытайдын баары келген кези экен. Муну ошондо караса, жорук урук жоон алып, кайчы кулак каман алып, киндиги темир китен алып, мадыканы баш болуп, бадагы келген кези экен. Муну ошону караса, карамышты көр, куртту көр, көп курча кытай журтту көр. Муну ошону көргөндө, кумтай кумдай болуп куюлуп, калың кытай ошондо чөптөй болуп суюлуп келип калган кези экен. Адамдын башы кагышып, адамдын айзанын башы чабышып, жер союлуп былкылдап келип калды сан кытай. Атаңдын көрү дүнүйө, кана Бурут, кана деп, кармачып алсоң жайла деп, кан жолою баш болуп, нес карасы төш болуп келип калган кези экен. Ушу турган Буруттун артынан кууп баралык, жылкыны колго алалык, деп ошентип береки Коңурбай айтканда, аксакалы нес кара дагы келген кези экен. Атаңдын көрү дүнүйө, муну ошондо береки түптүү кытай козголуп, 42 түмөн кол болуп, колу аябай мол болуп, калың кытай чыкканда, кудай бетин көргөзбө, артын берсин бир кудай. Коңурбай баш болуп, калың колу калкылдап, ошондон аңтарылып жөнөдүң. Көңүлү жаман бөлүнүп, ошондо көзүнүн жашы төгүлүп, казгалдак деген кайран кош кайрылбай учкан талаадан коркуп турат курагыр, ошо карындан гана чыккан баладан. Караңгы түн эле, түн эмне болот деп, арта калса тай тура адамай, күн эмне болот деп, ошо кезде жеңекең көңүлү. Бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлгөн, кара кайран көз, камчы бою жаш кеткен, тимеле бүдүнү кайран көз, жеңиңи бүлүк бүлүк жаш кеткен. Кайран Манас өлгөндө, атадан калган саннүнө, көгөгө шалтарам, кечи камчыга ченне бөлгөндө, ажыбайларына экүнө, майла келген эмеспи, белемчинин бүгүнүнө, бек бекитип түбүнө, чыңырып алып буркурам аттардын жолун бур деле, жеңекең аттарга түрбүсүн деле, ошондон аттарды карап тур деле. Капырай караса, көзгө билинбей, кара баскан тай туруу, кайда экени билинбей, белгилүү гүлдүк мал деле. Берен төрөм өлгөндө, катагаңдын каңгышой, аксакалдын абакем, атаган жерге мал деле, азин санап келгенде, 60ка толду эле, ушу быйыл жаныбар 60 жасы болду эле. Бул эмне болду деп, түрбү салып караса, кайкайлаган кара тоо, көрүнгөнгө көрүнгөн, көрүнбөсө жөн эле, күмүш картуудой көрүнгөн, адамдын көңү бөлүнгөн, көзүнүн жашы төгүлүп, ошо кезде жеңекең мурусун тарта албай, көзүнүн жашын тарта албай, эми чыңырып. Көрүнбөсө көк туман, көз туманап бөлүнгөн, оңурайган тумшукка кедене кырдын жолунда ошондо келе жатат тай тору. Кажайгыр 60 элең аттына соңунда, адам каргалдак деген кайран кош, кайран Манас кабылан, ат чабам деп кара бит, бүгүн кеткен экен деп, катындан чыккан абадан, атаңдын көрү дүнүйө, тигили көйнөк кие элек, ээрип жүргөн капыр деп, жолунан кармап алат, жол үстүндө сүрөтүп, ошондо бүгүн курмандыкка чалат, атаңдын көрүң алат, о бүгүн көрүнбөй канан калат, асылдан бала калат, о адам балам өлүп алам го, ай караң экен деп, мына ушундай экен деп, атаңдын көрүң арты ушундай экен деп. Кайнан энең каныкей, мына ошондон энекең, кайна тартып дүрбүнү, чыгырыгын имереп, чын көзүнө жиберип, чыбырап ыйлап бейталай, чындап дүрбү салды эле, жоно тиктеп, ошондо атка барын алды эле. Мына ошондо тайдолу тулпарлыгы көрүнүп, туя тийген туяра, темир боюң оюлуп, мына ошондо тайтору келе жатат жаныбар. Ошондон карап турсаң, ошол кез 30 аттын соңунда, атаңдын көрү дүнүйө, көңүлү бөлүнүп, көк жал жетсин балага, көз көрүнөт торунда, капай сүрөп алган көрүнөт, оң жолдогон кубатын, 12 чорго жетелеп, мына ошондон Манаскан көрүнгөнгө көрүнүп, көрүнбөсө жөн эле, күмүш картуудой көрүнүп, адамдын көңүлү бөлүнүп, асман менен жериңдин төрөсүнөн бүткөндөй, айың менен күнүңдүн бирөөсүнөн бүткөндөй, ай алдында булуттун салкынынан бүткөндөй, аңырайган капчыктын алкымынан бүткөндөй, кыймылдаса кара жер, кызыл талак камкорго, жөн эле калдыңынан түткөндөй, кырчоро менен жарышкан, кырчоронун барасы, кыргыл баштап караса, кыгырыгы ташарат, кымбат абаң бакайга, кыгырыкты салыптыр, өзүң көргөн кан Манас, адам кошуна сүрөп алыптыр, бие жагын караса, асар алаң ат минген, сарасын дуу ат минген, сары жарга шым кийген, түнөгү жок найзалган, жана жалаңа кылыч байланган, Коңурбайды соккондо, белим ачкан жалындай, алап турган бутарды, аштап кутай кутарды, өлгөн жерден калышкан, ала келин Коңурбай, кошуп келген жеңекең, аты мен кытай жаңгалдай, суроодогу маргалташ, нуңдуңганын аралаш, таңдай алтай табышкан, бие жагын караса, көкүрөктөн тон кийип, көрасын дуу ат минген, карап турсаң жанакай, кыргыздардын кыраны, камалтайдын чубагы, асаңынан нал жетпеген, атан тишип өтпөгөн, аскы керик казыр салып ийип чубакең, кошо болуптур. Мына ошону көргөндө, кайран жеңең дуулу, көңүлү бөлүнүп, көк жал жетсин балага, көз көрүнөт торунду, мына ошондо жеңекең, кайран жеңең дуулу, көңүлү бөлүнүп, ошол кезде жеңекең мурусун тарта албай, көзүнүн жашын тарта албай, эми чыңырып эле ыйлоо чыркырап, энекең боздоп эле турдуң а буркурап. Чымындай жаны чыркырап, 9 күнү толготуп, ошондо 9 ай бою Айкөл Манас атабызды белине өңөрүп, бакырыгы баш чарып, кыйкырыгы таш чарып, тикеси менен тик түшкөн экен дейт бала. Мына ошол жерден жараткандын бергенин жазбай айтып берейин, жалпың ушул отурган жарыя кылып кетейин, жараткан билет, ким билет, Кудай билет, ким билет, мына ошондо сурасаң, өзүң көргөн энекең, кедеңиз. Кедеңизге келе алса, кедеңизге келе албай, марту басып калганда, ошол кезде сураба, ошол кезде сурасаң, өзүң көргөн кара кыз аркы берки көп айтып, ушу турган энекем эсен аман болсо деп, ары бери кеп айтып, бүлүгү бар эле, бүлүнгөндү бүтөгөн, ушу турган кара кыз, кара кыз жайын сурасаң, мунун жайын айтайын. Ошол кезде жарыктык кемжеш сайдын оюнан, кыл эртиштин боюнан өзүң көргөн Байжакып 40 уруулуу кыргыздан ажырап эми келгенде, айлым кайда, эл кайда, ала тоо кыргыз жер кайда деп, ушинтип жарыктык кайгы муңга батканда, мына ошондо сураба, мына ошондо сурасаң, экиң Алтай жер экен, чоң Алтай менен кичи Алтай, кичи Алтайдын койнуна, эски калмак журтуна көчүп келген эмеспи. Мына ошондо энекең калмакты эски журтунан алтайчылык бул кызды таап алган эмеспи. Артынан бала келсин деп, арты жакшы болсун деп, түбү колдоп күймөнган Арсылан атам жалгаган, артынан бала келсин деп, ырым кылып ушундай асырап баккан кыз эле. Калмакпы же кыргызбы, кудай билет, ким билет, жанынан келген бир жан жок. Мына ошондо чыйырды багып алган кыз эле. 6га жашы келгенде аяламдың айланып, бүткүл Алтай жергесин, чоло жерин калтырбай, ушу турган кара кыз мазарлуу жерди кыдырып, жердин үстүн сыдырып, атаганна түнү 12 мазар басканда, ушу турган кара кыз олуялыгы билинген, бүлүгү көрүнгөн да, бир жерге такыр тура албай, өдө төмөн жүгүрүп, жайны жай албай, мына ошондо жарыктык айткан сөзүң анык деп сүйлөп койсо, бул кыздын эртели боло турган ушу деп, мына ошондо кара кыз багып алган эмеспи. Кайран энең чыйырды ошол күндөн ушул күн 12 жылдай өтүптүр. Баягы балтыр бешик кара кыз 12ге чыгыптыр. 12ге келгенде айылдагы катындар ушак айтсак болбос деп, билип коет ушу деп, уурдап койсок болбойт деп, окуп коет ушу деп, мына ошондо катындар айткан сөзү тыйылган. Ушагайын көп сөздү айтпай калган эмеспи. Мына ошондо, жарыктык, өзүң көргөн кара кыз, мунун жайың ушундай, көркөмүн көрсөң момундай, багып алып чыйырды айланайын балам деп, ак жол той болдуң өзүң деп, аркаңдан келди бала деп, айланайын ардагым, балакетиң алайын деп, ошондо чыйырды алты сапар алдынан ырым кылып өткөрүп, ичине бу кызды энең өңөрүп, айланайын кудай ай, артын берсин бир өзү деп, ошондо, жарыктык, атаңдын көрү дүнүйө, кудай бетин көргөзбө, энекем эсен калса деп, жалатканга жалынып, умай эне мулла деп, жаратканым жалга деп, ата бабам арбагы бүгүн бир мени колдо деп, энекем эсен калса деп, өлсөң өлүп кетейин, өзгө жайды көрөйүн, энем аман болсун деп, ошондо кара кыз добулбасын ургулап, мына ошентип турганда, баягы тайдан эмиң алдырган тогуз кездей торкого баланын эмиң оросо, ошо кезде бул бала оң колун тартып алды дейт, тим эле 5 жашар бала болчудай, сол колун сууруп алды дейт. О, жараткан кудай ай, балаң эмес бала деп, мына ошондо, жарыктык, кайран энең чыйырды, эркек бекен, кыз бекен деп, ошентип чуркурап кара кыздан сураса, ошо кезде кара кыз айтып турат энеңе: эркек экен, эне деп, эркек десең, энекең элирип кетти кантет деп. О, жараткан кудай ай, эне эмеспи чыйырды чымындай жаны чыркырап, кудайымдын бергени, жаратканга жалындым, 7 жылы кайрылдым, зарымды угуп кудайым аркада бала болду деп, Байжакыптын туягы аман эсен болсун деп, мына ошондо, энекең, о, жараткан кудай ай, кайненесең Акбийке калтырып бер кеткен ок эле күмүштөн куйган ок экен, ар качандан бир качан ак мойнунан асынган, сууруп алып койнунан, болк эттирип бойнунан, мына ошондо, энекең, ырым кылып ушундай баланын оозун ачты дейт. Оозантмакка баланы оозунан окту салганы, тиштегениң ок болсун, тиктегени жок болсун, кармаганың ок болсун, катылганы жок болсун, жалаганың ок болсун, жандаганы жок болсун деп, ошентип, энекең, ырым кылып ушундай тетиги байыртан калган арсылан, арсыландын аты бар, а күмүш октун бетинде ырым кылып, момундай жаратканга жалынып, оң эмчегин салган дейт. Оболкусу сүт чыгып, байбичеден жан чыгып, сол эмчегин салганда, ошо кезден энекең алда кокуй кантем деп, жаным кокуй, жаным деп, жанымды жеди балла деп, эмчегин сууруп алганы, оозантмакка баланын оозуна бир кара майды салганы, мына ошондо, жарыктык, жалаганы май болсун, жандаганы бай болсун, айланайын кудурет, тиштегени май. Болсун, тиктегени бай болсун деп, ошентип жарыктык өзүң көргөн энекең тилек кылдың. Ушундай жаратканга жалынып, абалкың атам Арсылан арбагында колдо деп, түп атекем түмөн түбүнөн өзү колдо деп, абалкысың Арсылан ар качандан бир качан арбагында жалго деп, бар атасы барган байыртан кыздыр деп, ошентип чыйырды. Чымындай жону чыркырап, борунан алып кысканы, айланайын ардагым, аман эсен болгун деп, өмүрүң узун болсун деп, жаратканым жалга деп, умма энең колдо деп, мына ошентип турганда алаңгыча болгон жок. Кулдай бетин салбай кал, алаканың караса, алакандын бетинде ошо кезде баланын «Манас» деген жазуу бар. Муну тиктеп окуса, аң таң болду, чыйырды: «О, жараткан кудурет, колунда ден тамгасы бар экен, жараткандын белгиси, аян болдуң арбактан, кабар болду кайыптан», деп, ошентип энекең каниет кылдың ичинен: «О, жараткан кудурет, эмиң өзүң колдо», деп, алаңгыча болгон жок. Яманы коюп туралы, баягы жылкыда жүргөн бай Жакып, ошондон кабар алалы. Бай Жакыпты сурасаң, ак балтадан уккан соң акыл эстен таңганы, чай кайнатым болгуча кандай шумдук болду деп, өзүң көргөн ак балта нойгуттардын каны ошо ак сакалдуу карыя «Айланайын байым», деп, «Тургун, кокуй, тургун», деп, «Ачкын көзүң, ачкын», деп, бул эмненин белгиси? Айланайын кудурет, колдой көргүн бул ирет, жакшылыктан кабарды жарыя кылып айтсам өзүңө, карарган кара көзүңө, айланайын кудурет, жан тасилим болдуңбу деп, ошентип ак балта агып аткан агын суу атаганна түнүйө сузуп алды калпака. Ушу турган Жакыпка бүркү бийди көрдүңбү, эки урта, үч уртап. Мына ошондо бай Жакып умаштай көзүң ачылып, сунган буту тартылып, акыл эске келгени айтып турду баягы өзүң көргөн балтага: «Айланайын ак балта, айтчы дагы кайталап, кандай шумдук болду деп, жакшылыкка жакынбы, жамандыктан калыспы?» деп, ошентип турганда ошо кезде кынаң ак балта кайталап гана айтып турганда, ата гана түнүйө, кудай гана бетин көргөзбө, о, жаратканың гана жалгады, умай энең улады.